Elgemen bir başkaça bir malumat, faydalı bir bulak menen bölüşkün geldi. Men hazır kadimki egin talasında turam. Egin talasında egin ekken, mınalı talada toprakta tebile oturam. Adam pendesi de topraktan jaralganbız. Jana jer betine taralganbız. Anda mana ушул маалымат сиздер үчүн бир пайдалуу болсун, кулак салыңыздар. Топурактын эки кызматы бар. Биз да топурактан жаралган болсок, жок дегенде топуракча кызмат кылалы. Топурактын биринчи кызматы адам баласынын бут астында тебелинсе да, өзүнүн чөп, мөмө жемиштерди, эгиндерди жетиштирип берет. Экинчи кызматы жер үстүндөгү бүтүндөй чиринди жаман өлгөн нерселердин бардыгын ичине жутуп, кайра жок кылып, кайра үстүнөн чөп, мөмө жемиш эгиндерди, сууларды чыгарып берет. Андай болсо, досум, кел сени менен мен дагы. Топурактан жаралсак, жок дегенде топуракча кызмат кылалы. Бир, бирөөлөрдүн бут астында тебелинсек да, бизден жакшылык чыксын. Эки, бирөөлөрдүн ириген, чириген жаман сөзүн уксак да, бизден жакшы сөз чыксын. Келиңиздер, ыйык Рамазан айында кечиримде бололу. Сооптун сезону болгон. Бул Рамазан айы ар бириңиздерге берекелүү болсун.